Салам, мекендештер! Арбаңыздар, жакшы жаңылык. Кыргыздарда бир сөз бар, улуу сөз: «Бирде жигит төө минет, бирде жигит жөө жүрөт», — деп коет. Азыр жөө жүргөн убакыт, прямой жана переносный смыслда. Бирок машина алып атам жөө жүрбөйүн деп. Машинени болсо Easy Drive деген таксопарк мага бир жакшы условиядан лизингке сүйлөшүп берди. Азыр ошол эки жоргону алганы келатам. Бүт таксопарктарды кыдырып, суранып, тааныштардын баарынан сурандык, эң жакшы условияны ушул парк берди. Кудай буюрса, ошого күбө болуп коюңуздар. Таксопарктын жааматына, Акрам деген, кстати, бишкектик биздин жигиттики, чоң рахмат ошо жааматына, Акрамга. Азыр ошону алганы келатам. Азыр биякта биздин менеджерге, Талгатка чалалы. Алло. Талгат, салам алейкум, келип калдык уже. Алейкум ассалам. Да. Отур, азыр чыгам. Все, давай, жду. Азыр чыксын. Вот это Easy Drive покажи. О. Петлички мы тоже накуплю. Тоже выходит. Двигатель же завтра пойдет. А, мына красавчик. Салам алейкум. Кандай, братиш? Жүрөм аман эсен. Кел сразу вон. Мекендештер да билсин да, биздин жаранда иштеп аткандар. Чё, как, куда? Так, все, баары даяр. Ичкериге кирип, документтерди прописка кылабыз. Проводить. Кириңиз. Сам проходи. Хорошо. Салам алейкум. Кандайсыңар? Так, Приветствую. Кандай? Бул жака отура бересиз. Так, Кубанычка договорду түзгөнбүз, баары даяр. Жана мага жөнөткөн эле договор, э? Ошол эле договор. Бир эле сиздин колдоруңузду күтүп атабыз. Ага. Получается, у нас эки экземпляр, да? Вот этот мой. Ну все, отлично. Exit деген машина. Цвет белый. Акыркы модель, 24-жылкы. Кудай буюрса, сүрөтүнөн көрдүм, жакты иш кылса. Давай ручку. Так, вот здесь, да? С кыргызами сложно работать, да? Наоборот. Я могу сказать так, что поколение меняется, и те, кто воспитываются сейчас, намного хуже, чем было раньше. Да, раньше. С учетом того, что, ну вот за 10 лет, которые я работаю, уже сталкиваюсь со всеми, это прям небо и земля. Как-то раньше с понятиями честь, дал свое слово, было намного легче, чем сейчас. Бүттүбү? Кеттикпи Бүттү, машинага? Анда кеттик. Машинаны карайлы. Так, ну вот. Договор. Урматтуу мекендешим, эми кайрымдуу болуу оңой эле. Биздин активист мырзалар уюлдук операторлор менен биргеликте «Кайрымдуу мекендеш» долбоорун ойлоп чыгарды. Баарыбыз телефон менен сүйлөшөбүз, бекер эле акча коротобуз. Ушул мырзалар сунуштап жаткан уюлдук оператордон 555 рубльдан турган безлимиттик тарифин колдонсок, ошонун 20%ы муктаж болгон, ооруп жаткан, операцияга муктаж болгон мекендештерге кетет. Сурап берүү телефондору: +7 900 155 15 15, +7 900 144 14 14. Кайрымдуулукту бирге кылып туруп, «Кайрымдуу мекендеш» долбоорун колдоп коелу, мекендештер. Ох ты, вот она, красавица. Тем более, что эң жакшы нерсеси, ключ вообще удобный, да, то есть в карман тоже легко кирет, чыгат и нигде не запутается, да. Так, анда отуруңуз машинага. Давай, сен Өзүңүз биягынан көрүңүз. отур. Сразу эле рулга отурайын деп мен. Рульга отуруп бир көрүңүз. А, сиз музыка менен тосулап. Музыкасы бар экен. Бисмиллахиррахманиррахим. Вот она. Что, видно все, да? Так, ну, где здесь старт-стоп, да? Старт-стоп, да. Ах ты. Вот такая вот. Ага. Кондей. Можно его уменьшить даже. А вот. Электрон, то есть вся панель электронный болот, то есть бул жактыкы деле регулировка температуры, скорость дегендей, кондиционер, все. То есть подогрев передний лобовой, задний, общий бар. Кожаный салон. Кожаный салон, Да, багажник. Верхняя строчка черная. Ну, это прям то, что нужно будет. Кээ бирөө айтышы мүмкүн, женский деп, ну и что потом, тиги келинчегиме калтырып коем өзүм чоңураак машина алганда. Так, все, баардыгы эле заводской пленкада, кааласаңыз сыйрып алсаңыз болот. Распаковка кылышат. Айфон ачкандай болуп өзүнчө. Айфон ачкандай. Багажник посмотрим, багажник. Здесь что еще мне нужно знать? Так, вам все, что нужно знать, то есть это все бардачок, то есть мынау режим спуска деген бар, то есть там тоолорго чыга турган болсоңуз, моддор, то есть там комфорт, спорт, эко режимдерди басасыз. То есть включить, выключить экран панельдикин. Расход? Расход пока не ясный, то есть потому что новая машина, пробег боло элек, то есть пробег жок, из-за этого азыр расход пока түшүнүксүз В дегендей. общем, наверное, 8-9, да, плюс? Ну, плюс-минус 8-9, тем более в Москве пробкада турбасаңыз эле. Так, багаж у нас открывается, а вот кнопка есть. Все, открыл. То есть автоматический багаж, шилдики, коврик. Здесь уже баардык нерсеси кетет, то есть бул жерде аварийный знак, и самого внизу уже идет запаска. А, Там вот кран, запаска. баардык немесимен, ключтөрү менен. Ну, отлично. Все, багажник вместительный, кичинекей. Да. Балдардын буюм. Балдардын буюму жетет. Мурунку баягындай, кандай десем, машиналарга окшош колуңуз менен жаппайсыз, кнопканы басасыз, өзү автоматически жабылат. Все, кичинекей чакан үй бүлөнү батырып нары бери айдаса болот. Да, Кубанычка, как видите, салонуна бербейт экен набор автомобилист. Это от вас подарок, Да, да? это от нас сизге. Ай, рахмат. Ичинде эмне бар? Общий набор автомобилиста: огнетушитель, аптечка, А, аварийный все, знак. Полностью экипирован. Ох ты, даже этот. Огнетушитель. Кудай сактасын бирок. А буга ГАИда тийиши мүмкүн, ушундай жок болсо да. Тийишет. Сонун. Зимний колеса бербейсиңерби? Зимний колеса, к сожалению, комплект кетпеди. Маша. Рахмат чоң. Там. Два раза? Да. Да. Вот такая авто. Капоту бар. Мен защитасы. интернеттен көрдүм да бир сыйра. Как раз вот экситтердин жаңысында бүт жабык, анан мынтип эле ачып кайра. Суусун бияктан куясың. Майын бияктан. Да, майын тияктан. Вот так вот. Отлично. Угу. Морда красивая бул жаңы. Жаңысы 2024 рестайлинг такой. А морда узун эле болчу мындайдан. Бул жаңы машина алганда номер жок. Номерде дүйшөмбү, дүйшөмбү эмес, кийинки вторник күнү ГАИден барып өзүм ала алам. Пока 10 күн номери жок айдап жүрсө боло берет. Мыйзам боюнча. Все, поехали. Алдык, Кудай буюрса, мекендештер. Айдап бартабыз. Эми мындан ары жөө жүрмөй жок, Кудай буюрса. Ошол. Негизи эле жааматка чоң рахмат Easy Drive. Азыр мен номерин да жазып коем. Кайрылсаңыздар, жана диаспорадан десеңер скидка кылып бериши мүмкүн. Мүмкүн эмес, кылып берет. Айтып коем. Мекендештер, бул Easy Drive таксопаркы негизи таксиге арендага берет. Андан тышкары выкупка, мына ошо выкуп менен колдонуп мен да алдым. Анан подключение да кылат. Анан кийин азыр акция өткөрүп атыптыр. Ошо телефон ойнотот, наушник ойнотот экен. Андан тышкары ошо бензин куюп берип, ошондой өзүнүн акциялары бар экен. Мен азыр номерлерин жазып коем, ошого чалып эле подключение болом десеңиздер, Ошо таксопарк менен ичсеңер, жаман болбойт экен. Ошол, мекендештер.